күндүн маанилүү жаңылыктары менен тааныштырып бүгүн программасы студияда мен тимур владислав саламатсыздарбы алгач чыгарылыштын кыскача мазмуну менен таанышып алыңыздар лицензия иши боюнча айыпталып жаткан аида саляновага карата өкүмдү жогорку сот күчүндө калтырды мурдагы премьер министр мухаммедкалый абылгазиев коррупцияга жана мыйзамсыз байууга байланыштуу шектүү катары кармалды бишкектин биринчи май райондук соту абдил сегизбаевти эки ай камакка калтыруу өкүмүн чыгарды абдил сегизбаевтин баш коргоо чарасы каралды бул тууралуу бишкек шаарынын биринчи май райондук сотунан кабарлашты маалыматка ылайык бүгүн жыйырма жетинчи январда бишкек шаарынын биринчи май райондук сотунда укмкнын мурдагы төрагасы абдил сегизбаевтин баш коргоо чарасы каралган анда сот сегизбаевди эки айга тактап айтканда жыйырма бешинчи мартка чейин укмкнын убактылуу кармоочу жайында кармоо чечимин чыгарган белгилей кетсек жыйырма бешинчи январда абдил сегизбаев белзгейт окуясы боюнча камакка алынган ага кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу беренеси боюнча айып коюлууда буга чейин башкы прокуратура абдил сегизбаев жайыт жерлерди мыйзамсыз менчиктеп алган деп кылмыш ишин козгогон болчу Бүгін 27 каякка январда сот алексей Елисеевтің адвокаттық лицензиясынын узартылышына байланышту мұрдағы юстиция министері Айдас салянованын ішін қайра қарап, мұрдағы чечімді күчінді қалтырды жогорку соттун бұл чечимин аида салянова адилетсиз чечим катары баалады 2017-2018 жылдары мага карата саясий чечимдер чыккан бүгүнкү сот отуруму жаңы бийликтин убагында болуп жатпайбы менимче алар үчүн менин ишим өлкөдө акыйкаттык мыйзамдуулук болобу же саясий куугунтуктар дагы дағыле улана береби деген бир сыноо эле негизи ушул процессте мыйзамдуулук жеңмек же жә, өч алуу уланмак өч алуу жеңип ушул чечимди ақиқат деп ким айтат деді салянова 2019 жылдын декабрь айында жогорку сот жаңы кодекстер күчүнө киргенине байланыштуу ишти кайра қарап, салянованын жазасын өзгөрткөн эмес буга байланыштуу аида салянованын адвокаттары жаңы жагдайлар боюнча ишти кайрадан кароону өтүнүп жогорку сотко кайрылышкан мурдагы премьер министр мухаммедкалый абылгазиев коррупцияға жана мыйзамсыз байууга байланыштуу шектүү катары кармалды бул тууралуу жыйырма жетинчи январда улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттік комитет қабарлады. мекеменин басмасөз сөз кызматынын маалыматына караганда абылгазиев өкмөт башчы тұрғанда мұйзамдарды мыйзамдарды бузуп кумтөр голд компани ишканасына геологиялық чалгындоо жана алтын ғазу иштерин жүргүзүүгө қошымча жер бөліп берүүчү токтомго қол койгон натыйжада гендин жалпаймағы аймагы эки эседен ашуун көбөйүп мөңгүлөрдү жана корукту кошкондо 26.3000 гектарды түзүп калган мындан тышкары укмк абылгазиев мамлекеттик кызматта турганда өзүнүн активдерин мыйзамсыз көбөйтүп аларды мыйзамдаштырыш үчүн бишкекте чүйдө жана ысык көлдө кымбат баалуу мүлк сатып алган жана тандалма көп кабат үйлөрдү куруу тармагына каржы салган кылмыш жообуна тартылбаш үчүн бул активдерди башка адамдарга жаздырып койгон деп эсептейт бишкек шаарындагы ош базарынын айланасы тартипке салынат Бұл тууралуу бишкек шаар башчылыгынын басма сөз кызматы билдирди ленин райондық башқармалығы ош базарынын ичиндеги жана тегерегиндеги санитардык эпидемиологиялык тартипти сактоону уюштурат ленин районунун жетекчилиги ошондой эле чүй проспектиси менен бейшеналиев павлов көчөлөрүнүн кесилишинде жайгашкан сойку каналарды дагы жок кылуу маселесин Бұға чейін бішкек шағарының мэринин милдетін атқарып жатқан балбақ Түлебаев ош айланасындағы айланасындагы башаламан сооданы тоқтатуға шаар бейлігінің күчі жетпей қалып, ұлыттық коопсуздук бойынша мамлекеттік комитеттен жардам сұрағанын жариялаған әлі нарын облусунун кочкор районунун тынай булак кыштоосунда жыйырма январда сөөгү табылган келиндин өлүмүнө шектүү катары анын күйөөсү кармалды бул тууралуу азаттыкка нарын облустук ички иштер бөлүмүнүн жетекчиси улан алиев маалымдады кармалган киши нарын шаарына суракка алуу үчүн жеткирилди факты кылмыштар менен жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып жазык кодексинин 130- отузунчу беренеси киши өлтүрүү менен сотко чейинки тергөө башталды каза болгон жыйырма үч жаштагы келин сокулук районунун тургуну болуп чыкты ал күч колдонуунун айынан өлгөндүгү аныкталды бишкекте бүгүн жыйырма жетинчи январда жергиликтүү активисттер парламенттин таркашын талап кылышып нааразылык акциясын өткөрүштү бул тууралуу жарандык активист укук коргоочу рета карасартова билдирди нааразы тарап азыркы жогорку кеңештин мөөнөтү былтыр октябрда эле бүткөнүнө байланыштуу аны таркатыш керек деп эсептейт уюштуруучулардын маалыматына караганда акция тууралуу бишкек шаардык мэриясына алдын ала кабар берилген кыргызстанда 4 октябрда өткөн кезектеги парламенттик шайлоодон кийинки окуялар бийликтин алмашуусун алып келді. октябрдын аягында жогорку кеңеш өз мөөнөтүн өтін 2021 жылдын июнуна чейин узарткан буга өлкөдөгү саясий экономикалык кырдаал жүйө келтирилген Коронавирусқа ғаршы күреш бойынша республикалық штабтың 27-інші январдағы маалматына қарағанда ақырқы 1 сұтқа ічінде COVID-19 жана пневманиядан 3 кеші қаза олып, оры 107 кешіге вирус жұққаны маалым болды. Салматтық сақты оминестерлігінің жаң есебі бойынша коронавирус пандемиясы башталған марта айнан бері үлдеттін ғұрмандықтара 1405 кешіге жетті. Ушыны менен пандемия башталғандан бері инфекцияны жуғыз балғандардың жалпы саны 84.175 адамға жетті. Стационарда 607 бейтап дағырлану алардын алардың 6 адам қана аттандыр арылыға 336 адам орто, 210 кеші оғыр, 25 адам өзгөчі оғыр авалда жатат. Алыми үйінің 900 бейтап дағырлану анкара эл аралык кинофестивалында кыргызстандык режиссер ибадылла ажибаевдин мұғалим даректүү тасмасы баш байгени жеңип алды Бұл туралы маданият маалымат жана туризм Министерлігі қабарлады. 27 январда чыңгыз айтматов атындағы кино үйінді сыйлоо аземи болып, режиссерғы баш байгени түрк тілді мамлекеттер башқы орын басара, катчысынын басары Республикасының республикасынын эл жазуучусу султан раев тапшырды иш чарада акыркы эки айда эл аралык атынан қатышқан лауреаттардағы атынан Қырғыз лауреаттардағы ұшырдағы маселелері талқы оланды. Мұна маселелери бүгін мына ушуну менен бүгүнкү берүүбүздү кейін кийинки амандашқан амандашканча сақ саламатта тұрыңыздар.